Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университетинин студенттери 2025-2026 окуу жылында кайсы даректе, кайсы окуу корпуста билим алаары жөнүндө маалымат беребиз. Филология институту: англис тили жана адабияты, кыргыз тили жана адабияты, маданияттар аралык байланыш жана лингвистика, немис тили жана факультеттер аралык чет тили, орус филологиясы боюнча билим алып жаткан студенттерге Спутник кичи шаарчасы, Розы Азимов көчөсү, 49 дарегинде сабактар өтүлөт. Экономика жана укук институту: бухгалтердик эсеп, талдоо жана аудит, финансы жана кредит, экономика жана ишканалардагы башкаруу, юриспруденция, социалдык иш адистиктери боюнча билим алып жаткан студенттерге Спутник кичи шаарчасы, Розы Азимов көчөсү, 49 дарегинде сабактар өтүлөт. Агрардык техникалык институту: ветеринария, электроэнергетика жана электротехника, техносфера коопсуздугу, информатика жана эсептөө техникасы, дизайн адистиги боюнча билим алып жаткан студенттерге Спутник кичи шаарчасы, Манас көчөсү, 80, алтынчы, жетинчи окуу корпустарында сабактар өтүлөт. Эгемберди Уметов атындагы педагогикалык институтунда башталгыч билим берүү, мектепке чейинки билим берүү, логопедия, психология, физика математикалык билим берүү, физика, математика, информатика, социалдык экономикалык билим берүү, тарых адистиги боюнча билим алып жаткан студенттерге Спутник кичи шаарчасы, Розы Азимов көчөсү, 49 дарегинде сабактар өтүлөт. Табигый илимий билим берүү: биология, география, химия, дене тарбия, дене тарбия жана аскерге чейинки даярдык адистиктери боюнча билим алып жаткан студенттерге Манас көчөсү, номер 80 окуу корпусунда сабактар өтүлөт. Экономика юридикалык колледжи: экономика жана бухгалтердик эсеп, финансы, каржы тармактар боюнча, укуктануу, салык салуу, социалдык иш, банк иши, туризм адистиктери боюнча билим алып жаткан студенттерге Спутник кичи шаарчасы, Розы Азимов көчөсү, 49 дарегинде сабактар өтүлөт. Чет тилдер колледжи: чет тили, англис жана кытай тили адистиги боюнча Токтогул көчөсү, 16/1 дарегинде сабактар өтүлөт. Педагогикалык колледж: башталгыч класстарды окутуу, дене тарбия, мектепке чейинки билим берүү адистиги боюнча Токтогул көчөсү, 16 дарегинде сабактар өтүлөт. Жалал Абад колледжинде төмөндөгү адистиктер боюнча билим алган студенттер: ветеринария, автомобиль унааларын техникалык тейлөө жана оңдоо, маалыматтарды иштеп чыгуунун автоматташтырылган системалары жана башкаруу, электр менен жабдуу, өзгөчө кырдаалдардан коргоо, электр станциялар, түйүндөр жана тармактар, тигүү буюмдарын конструкциялоо, моделдештирүү технологиясы, автоматташтырылган системаларды жана эсептөө техникаларын программалык камсыздоо, транспорттук электр жабдууларын жана автоматикасын эксплуатациялоо, темир жолдогу кыймылдуу курамда техникалык эксплуатациялоо, дизайн, маалыматты коргоо технологиясы жана уюштуруу, айыл чарбасындагы ишкердик, өрт коопсуздугу адистиктери боюнча билим алып жаткан студенттер Токтогул көчөсү, 16 дарегине келип билим алышат.